Колдоруна арканай плакаттарды кармаган Койташ айылынын жашоочулары бүгүн Ак үйдүн алдына митингге келишип, Жогорку кеңештин депутаты Өмүрбек Текебаевдин чыгуусун талап кылышты. Аларды Алмазбек Атамбаев үй куруп жаткан жер тилкеси жөнүндөгү маалыматтар капа кылганы белгилүү болду. Катышуучулар эл өкүлү айыл элинин атынан сүйлөгөндүгү үчүн кечирим суроосун талап кылып жатышты. Анан бизди эмнеге кошуп сүйлөйт? Биз Койташтын эли деп эмнеге кошуп сүйлөйт? Башка бүт баарына ушу Койташтын эли деп бизди жаманаттоолуп атат. Ажоонун жердештери канчалык кыйкырып чыгышпасын, шибегени капка кат албаган сыяктуу эле бул маалыматтар коомчулукка тарады. Анда мародёрлук боюнча башкаларга сын айткан бийликтин бир канчалаган гектарларды басып алган былык иштери ашкереленди. Көбөтпөй митингчилер менен жолугушууга Өмүрбек Текебаев келип, алардын талабын угуп, абалды түшүндүрүүгө аракет кылды. Бирок жаалданган акциянын катышуучулары негизги максаттарын айтуунун ордуна ар тараптан кыйкырып, сөз бербей, эч нерсе уккусу келбей абалды курчутууга аракеттенди. Эми айыл өкмөтү болгондон кийин ошол жерде болгон нерселер айыл өкмөт жөнүндө эмес. Биз силерге мунуну айтыпсыңар. Койташ. Кимдир бирөөлөрдүн укугу менен келген тургундар түштөн кийин журналисттерге маалымат жыйынын курганга да үлгүрдү. Дыкат даярданып, кара пиярды катырууга келген жашоочулар Атамбаевдин кан сарайы салынып жаткан жер буга чейин Бакиевдердики экенин билишпеген. Эми чынын айтып кетиш керек, бирден Койташ эли ушунда, мен башына айтпадым беле, бул Зеленковдун жери экен, биз азыр эметип атабыз да. Анан кийин бүгүн угуп атабыз, что Бакиев алган, анан Данияр Үсөнов алган деп бүгүн угуп атабыз да. Ал эми ата мекендин лидери бүгүнкү журналисттерге курган маалымат жыйынында азыркы бийлик оппоненттерине карата баардык ыплас жолдорду пайдаланып жаткандыгын белгиледи. Анткени буга чейин Акаевдин, Бакиевдин айылдаштары митингдерге чыгышып, мынчалык төмөн түшкөн эмес. Я думаю, что это позорно, что земляки. Мен убагында Акаев, Бакиев кезинде да оппозиция болгон. Бирок алар эч качан өзүнүн айылдаштарын Жогорку кеңештин алдына алып келип, оппоненттерине тукурган эмес. Ушул маселе боюнча Атамбаевди өлкөнүн башка аймактарынын жарандары колдосо болмок. Ал эми өзүнүн айылдаштары келишип, митинг уюштуруп колдоп жатканы өкүнүчтүү. Өлкө башчысынын Койташ айылына салынып жаткан хан сарайы далай чырдуу фактыларынын эшигин ачкандай, эми бийлик өзүн актоо максатында кемпир чалдарды колдонуп жаңжал уюштурууда. Митингдин катышуучуларын Бакиевдердин жери кантип президентке өткөн эмес, ал маалыматты ким таратканын тынчсыздандырып жатат. Рустам Алымбаев, сентябрь.